Аларга Кудайга тыюу салгандан бери биздин 120 вагон чегарада Россиянын чегарасынан турат. Кудай боюнча андан тышкары май биздин ишкерлер май боюнча дагы ошо вагон турат. Ошол чечип беребиз деп жакын арада Кыргызстанда баягы биздин промышленный кооперация өнүктүрүү иретинде КАМАЗ биздин Кыргызстанда автосборочный линия кылып беребиз деп атат. Ошолорду дагы келишим келдик. 9 мектепти булар азыр ички аралык биздин келишимде коюп аны ратификациялагандан кийин анда биз кура баштайбыз деп айтат. Мындай айтканда быйыл биз ички аралык документтерди бүтүрсөк кийинки жылы кура баштайбыз деп айттылар.